Дос, аңгеме. Чыгарманын автору Зыйнакан Пасаңова. Окуган, үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Кыштын аяздуу кечтеринин биринде үйүбүздүн дарбазасы катуу кагылды. Эшик ачып, мен күтпөгөн адамды көрдүм да, оозума сөз кирбей, дал болгон тейде жүзүнөн өпкөнгө зорго жарадым. Келген адам 10 жыл мурда катуу оорудан көзү өтүп кеткен эң жакын курбумдун уулу Азат экен. Апасы өлгөндөн кийин институтту бүтүп, алыскы орус жерине иштеп кеткенин билем. Көп жылдан бери көрбөсөм да, дароо тааныдым. Гүл кайырдыкындай жалоору итиктөөчү, бажырайган нурдуу көздөрү өзгөрбөптүр. «Аяш эне, сизди тойго чакырып келдим. Үйлөнүп жатам», – деди ал. Жүрөгүмдө армандуу да, кусалуу да сезимдерин көчкүсү жүрдү. Жашоонун ташпишине алаксып, унутулуп бараткансыган менин жан курбумдун элеси мен үчүн өтө кымбат бойдон калыптыр. Өз оюма алаксып, Аяш уулумдун үнү бактылуу чыкканын байкоо салбапмын. Жетим жүрүп жетилип, акыры өз түгөйүн таап, үй бүлө куруп жатканына элеп желеп болуп, өр өпкүп турган экен. Аны бир топ күндөн кийин гана түшүндүм. Бирок өзүмө бир аз келгенде, бул кабарга өз уулум үйлөнүп жаткандан бетер сүйүндүм. Аяш уулум экөөбүз маңдай тескей отуруп чай ичкенче, анын болочок колуктусу, тойго камылгалар жана ыраматтылык апасы Гүлкайыр жөнүндө көпкө сүйлөштүк. Жаш көз жумган курбумдун ушул күндү көрбөй калганына өкүнүч менен ачуу арман муунумду бошотуп, улам көздөрүмө жаш толо түшөт. Апаң менин эң жакын досум эле. Бир гана Гүлкайырга сыр жашырбай бөлүшчүмүн. Жакшылыгын да көп көрдүм. Кимге болбосун колунан келген жардамын аябаган өтө боорукер жан болгон, дедим. Бул чын сөзүм эле. Ата энеме багыштап куран окуганымда Гүлкайырдын ысмын да кошо атап, мага кылган бардык жакшылыктары үчүн дуба кылып жүрөмүн. Ал көзү тирүүсүндө да, өлгөндөн кийин да мага жүрөгү ак жана кыйышпас бирден бир жан досум бойдон калды. Жаш улгайган сайын дос жардан, тууган уруктан, жашоодон көңүл калуулар көбөйгөндө дайыма Гүлкайырды эстеп, ал тирүү болсо, курбулук ынактыгыбыз мурдагыдай эле таза жана бекем бойдон калмак деп арман кыламын. Аяш энелеримдин ичинен сизди гана билет экенмин. Тойго апамдын досторунун баары келишсе жакшы болмок. Аларга чакыруу кагаздарын сизге таштап кетейин. Өзүңүз баарын чогултуп, тойго бирге келиңиздер, деп суранды Аяш уулум. Мен жан дилим менен макул болдум. Эртеси эле Гүлкайыр менен жаш жактан дос курбулук мамиледе жүрүшкөн аялдарга телефон чалып, сүйүнчүлөй баштадым. Бир мезгилде баарыбыз чогуу жүрсөк да, бара бара арабыз алыстап, бир тобунан кол үзүп да калган элем. Кээ биринин дайын даректерин, телефондорун кайрадан сураштырып таап, Аяш уулубуздун атынан баарын тойго чакырып койдум. Албетте, алар Азаттын үйлөнүп жатканына сүйүнгөндөй болушту. Тойго келебиз дешип, кээ бири ооздору бош айтышса да, эч ким жок дебеди. Алардын эч болбосо жарымы келер деп менин да көңүлүм тына түштү. Аяш уулумдун үйлөнүү тою ошондон 3 күндөн кийин шаардын орто заар ресторандарынын биринде өттү. Баары эл катары болду. Кооз жасалгалуу зал, ак дасторкон жабылган, патырнан, боорсок, мөмө жемиш, татымдар жана шириндиктер жыш коюлган чоң тегерек столдор, тамада, ыр күүлөр. Мени тойконага кире бериштен Гүлкайырдын күйөөсү тосуп алып, төр жактагы 10 орундуу чоң үстөлгө коштоп барды. «Ушул үстөл аяштарым үчүн», – деди ал муңая сүйлөп. Курбумдан ажырагандан кийин чачы агарып, далысы бүкүрөйүп, чал кебетеленип кеткен аяшым бизге эр эркеп жетине албагансыйт. Бир топ жыл бой жүргөндөн кийин төрөбөс бир аялга үйлөнүп, кайра тез эле ажырашты деп укканмын. Аяшымды Гүлкайырдын көзү барында эле кыртышым сүйө бербегендиктен, анын кийинки тагдыры мени көп деле кызыктырган эмес. Бизге бөлүнгөн үстөлдө Гүлкайырдын курсташ курбусу Санам күйөөсү менен отуруптур. Той башталып калса да, үчөөбүздөн башка достору кечигишип келбей жатышты. Баарына кайра баштан телефон чалышка туура келди. Ар биринин шылтоолору даяр экен. Бири ооруп калыптыр, экинчиси иш сапарда жүрүптүр, үчүнчүсү үйүнө мейман келген имиш, дагы бири неберелерин жалгыз таштай албайт экен. Ошентип, той бүткүчө бизге арналган үстөл бош бойдон турду. Анын бир бурчунда отурган Санам экөөбүз Гүлкайырды кайра кайра эскерип, жоктоп, өзү болгондо бул той башкача шаңдуу өтмөк деп арман кыла бердик. Те илгери ошол эле курбу достор бир үстөлдү толук ээлеп, шаңдуу отурушубуз менен мындай той тамашалардын көркүн чыгарчу элек го. Кана эми ошондо ажырагыстай ынак, бир кылка курактагы досторубуз? Гүлкайырдын бир тууган сиңдилери, ага инилери көп эле. Алар төр жактан орун алышыптыр. Сиңдилеринин көздөрү ыйдан кызарып, шишип көөп, инилери болсо ичкиликтен тамылжышып, аза күткөн адамдан бетер кайгылуу отурушканы мага жаккан жок. Өмүрдөн жаш кеткен эженин күйүтү козголгону түшүнүктүү, бирок анын артында калган жалгыз туягынын тоюна жакшы ниет менен келишсе болмок. Мүмкүн, бул менин гана жеке сезимим, туймумдур. Той салтанаты тойдой болуп эле, өз эрежелери менен өтүп жаткансыйт. Аяш уулубуз Азат деле өзүнө батпай толуп ташып, жүзүнөн күлкү кетпей, ак никелүү жарына элжирей ыктап, бактылуу көрүнөт. Колуктунун ата энеси тууган уругуда нарктуу, дөөлөттүү адамдардай сезилет. Той башында куда кудагыйлар эки жашка ак баталарын арнашып, салтанатты баштап беришкенден кийин куттуктоонун кезеги өкүл ата, өкүл энесине келди. Тамада тааныштыргандай, алар Гүлкайырга королош коңшу турушкан эрди аял экен. Тамада: «Өкүл ата, өкүл энеге сөз бергенден мурун айтпай кетпесек болбойт. Азаттын апасы ыраматтылык көз жумарда көз салып тургула деп, Азатты ушул коңшуларына табыштап кетиптир. Ошол аманатты аткарышып, Азатты өз балдарынын бири катары көрүшөт. Анын үйлөнүшүнө дагы ушул өкүл атасы, өкүл энеси түрткү болушуп, сен үйлөбөсөң, биз үйлөйбүз дешип, Азаттын атасын шаштырышкан экен. Эми алар эки жашка ата энедей кам көрө турган татыктуу өкүл ата, өкүл эне болушарына шек жок». А дегенде уккан кулагыма ишенген жокмун. Гүлкайыр уулунун тагдырын коңшуларына табыштап кетиптир. Бир туугандарына да эмес, эң жакын досу мага да эмес, 20 жылдай бир үйдө түтүн булатышкан күйөөсүнө да эмес, а көзү тирүүсүндө сый мамиледе болгон коңшуларына аманат калтырыптыр. Бул мага оор тийди. Бир чети Гүлкайырдын өмүрүнүн аягында мага табышмак бойдон калган бир жоругуна жооп тапкансыдым. Курбумдун айыккыс дартка чалдыкканын сиңдисинен алгач укканымда дүйнөм караңгылай түшкөн. Дарыгерлер анын өмүрүнүн аз калганын туугандарына ачык эле айтышыптыр. 3 айга чейин эле жашашы мүмкүн дешти», — деп өксөп ыйлады сиңдиси телефондон. Эч күтпөгөн суук кабардан бут алдындагы жер көчүп, Гүлкайыр дарыланып жаткан ооруканага кантип жеткенимди да билбейм. Керебеттин бир бурчунда бүрүшө оронуп олтурган курбумду кучактап алып, ыйлап жибербөө үчүн өзүмдү зорго кармаганым эсимде. Мурдагы жапакеч, сүйлөшүүгө ынтызар досум жок. Жанында көпкө олтурсам да, сөздөрүбүз эп келишпей үзүлө берди. Гүлкайыр ошондо да, кийин да ичиндеги уйгу туйгусун, арман муңун эч билдирген жок. А мүмкүн, өз оорусу жөнүндө уккан эместир деп ойлоп, мен дагы сөз козгободум. Күйөөсү, бир туугандары андан оор чындыкты жашырып коюшкандыр. Күн өткөн сайын ал арыктап, абалы начардай бергенде, акыры онкологиялык борборго алып барышты. Шаардан бир топ алыс жайгашкан, бир кабаттуу, имараттары эски, короосундагы бак дарактары каралбай куурай баштаган, көп жылдан бери оңдолуп түзөлбөгөн борбордун аймагы көңүл чөктүрө тургандай эле. Бийик дарактардын ортосундагы жыртылган таш жолдо акырын басканча же жол боюндагы жыгач орундукта экөөбүз жалгыз отурганыбызда көп эле нерсени сүйлөштүк. Гүлкайыр кез кезде ашказан тушун баскан боюнча жүзүн тырыштырып, түйүлө калат. Жан чыдагыс оорусу бир аз басаңдаганда, кайра эч нерсе болбогондой аркы берки сөздү сүйлөшүп, бирок өзүнүн дарты жөнүндө ооз аччу эмес. Мен дагы абайлап, сөздү анын оорусуна таптакыр тиешеси жок нерселерге бурчумун. Бирок дайыма Гүлкайырдын ичинде бугуп жаткан сөздөрүн күтө берер элем. Оорунун жан чыдагыс азабын, жашоого тойбой калган арманын, үзүлбөгөн үмүтүн, жетпей калган максат тилектерин, жалгыз уулуна илингенин айтса, жеңилдеп алмак. Ушул сөздөр ага жүк болуп, жүрөгүн кысып, ичине батпай жаткандай туюлчу. Менин да ага айта турган сөздөрүм көп эле. Курбумдан түбөлүккө ажырап каларым мени чоң кайгыга салып, бук болуп жүргөнмүн. Бирок ал негедир жүрөгүн ачкан жок. Ким эле өзүн жамандыкка кыймак эле? Жаш эле туруп жашоодон үмүтү кантип үзүлмөкчү деп, кайра туруп өзүмдү жемелейм. Чындыгында, Гүлкайырдай болуп оору менен күрөшкөн жан аз болсо керек. Дарыгерлердин баардык айткандарын, дарылоо режимин кынтыксыз так аткарганына ооруканада бирге жаткандар да таң калышчу экен. Сууга чөгүп бараткан адам бир тал чөпкө жармашкандай жан далбасы менен ичпеген дарысы, көрүнбөгөн дарыгери же барбаган табыбы калган жок. Шумдук табыптардын баары эле өлүм алдындагы адамды алдап: «Ушуну ичсең, сөзсүз айыгып кетесиң, мен өзүм ичип рактан айыкканмын», — деп жанын жешип, кымбат дарысын сатышаарын ошондо билдим. Алардын бири да дартына даба болгон жок. Көп эле тааныш билиштер да Гүлкайырдын көзү чачырап турган абалынан пайдаланып, өтө кымбат биологиялык активдүү дары дармектерди дары деп алдап сатышты. Муну көрсөм да, досумдун акыркы үмүтүн үзө албай тим болдум. Гүлкайыр өзү жактырчу алтын күздүн жылуу, боекторго бай, көрктүү күндөрүнүн биринде көз жумду. Акыркы жолу аны туулган күнүндө көрдүм. Жаш чагыбыздан бери бул күндү чогуу белгилеп жүрөбүз. Бул жолу да досумдун көңүлүн көтөрүү үчүн ал жакшы көрчү ак розалардын чоң дестесин көтөрүп бардым. Инилери, сиңдилери да куттуктаганы келишиптир. Бирок алар шыбыраша сүйлөшүп, озгу бөлмөдө отурушту. Гүлкайырдын оорусу күчөгөндөн бери анын жанында баарыбыз үнүбүздү акырын чыгарып сүйлөй баштаганбыз. Курбум төшөгүнөн туруп олтуруп, жасана кийинип алыптыр. Анын кымбат жана жарашыктуу кийимдерге болгон табитин мурдатан билсем да, бул жолку жасанышы өзгөчө эле. Гүлгүн таза жибек кездемеден тигилген жаңы көйнөк, саймалуу манаттан кемсел кийиптир. Башына көйнөгүнө түспөлдөш кездемеден чалма оронгон. Кашы көздөрүн боеп, жүзүн упалаптыр. Оймолуу күмүш зергер жасалгаларын да толук тагыныптыр. Бирок Гүлкайырдын бүгүнкү жасанган түрүнө куштарланмак турсун, аянычым козголуп, жүрөгүм сыгылды. Жаны катуу ооруп, азап чегип турганы чүңүрөйүп, каканактаган көздөрүнөн байкалат. Өтө арыктап кетиптир. Сүйлөсө, үнү да дармансыз жана пас чыгат. Бөлмөдө экөөбүздөн башка эч ким жок болсо да, досумдун бул адаттан тыш жасалмалуулугу мага түшүнүксүз эле. Кимге эрегишкендей ажардуу жана соо болуп көрүнгүсү келди экен? Ошол күндөн бир апта да өткөн жок, таң эртелеп суук кабар уктум. Жайга коюлар күнү өзү көп жылдар бою иштеген окуу жайдан мугалимдер, студенттер көп келишип, жаназа түшүргөн молдонун каршылыгына карабастан, коштошуу митингин өткөрүштү. Мен да сүйлөдүм. Гүлкайырдын досу дешип, мага элдин көңүлү өзгөчө бурулганын байкадым. Ага инилери, эже сиңдилери көп болсо да, достун орду өзгөчө тура. Мүнөзү жапакеч курбумдун айланасында ар убак тери тең туштары, тааныш билиштери оролушуп жүрүшсө да, досу жалгыз мен эле экенмин. Муну кеч билдим. Бирок ал дагы менин бирден бир чыныгы досум бойдон калды. Гүлкайырдын 40ына, айттыктарына, жылдыгына өз жол жобосу менен барып жүрдүм. Үйүндө айылдан келген кайненеси кетпей жашады. Уулу мектепти бүтүп, университетке окууга өттү. Аяшым мени көргөн сайын же телефон чалып, өзүнүн жалгыздыгына муң кана берчү. Досумдун көзү тирүүсүндө айта албаган сөздү ачуу болсо да, анын бетине эми айттым: «Эми Гүлкайырдай аялды таба албайсың. Андай аял сенин бактыңа бир гана жолу берилген эле». Ошентип, өлдү өчтү дегендей, курбумдун үй бүлөсүнөн бара бара кол үзүп кетсем да, ал унутулган жок. Ага багыштап куран окуп турамын. Гүлкайыр мага көзү тирүүсүндө жасаган жакшылыктары, жан бирге мамилеси, адамдык сапаттары жөнүндө жылуу эскерүүдөн башка дагы эки эстелик калтырыптыр. Бизге жаңыдан компьютер келе баштаганда, ал Москвага иш сапар менен барып, мага белекке флешка ала келген. Дагы бир жолу туулган күнүмө гүл салуучу тунук айнек ваза тартуулаган. Эки буюм тең ушул күнгө чейин бар. Андан бери флешкалардын нечен деген жаңы түрлөрү чыгып, досумдун белеги антиквариатка айланып калса да, колдонуп келемин. Ал эми назик кооз ваза эң баалуу буюм катары серванттын ичинде сакталат. Ага жыл сайын туулган күнүмдө жана 8-мартта тартууланган гүлдөрдү гана салчумун. Балдарыма да: «Сындырып койбогула, бул мен үчүн өтө баалуу эстелик», — деп эскерте берчүмүн. Өткөн жылы көчөдө келе жатсам, карыган орус кемпир жол боюна жайып алып сатып олтурган эски уску идиш аяктардын арасынан кудум Гүлкайырдын белегиндей ваза көрдүм. Ээси жакшы кармаган экен, эч жери кетилбей, жапжаңы бойдон. Ага көзүм түшүп, сатып алайын деп ойлодум да, баасын сурадым. Кемпир менин оюма келбеген бааны айтты: 200 сом. Ишенбей кайра сурадым. «20 сомов, бери, дочка, очень красивая ваза», — деп үмүттүү тиктеди кемпир. Мен үчүн кымбат белектин арзан баа буюм болуп чыгышын эч күткөн эмесмин. Капчыгымда жетерлик акча болсо да, сатып алуудан неге айнып кеткенимди ушул күнгө чейин түшүнбөйм. Көрсө, өз чындыгымдан өзүм качыпмын. Жаш бала оюнчугун колунан алдырып ийгендей болупмун. Досумду өтө бийик баалап, жакшы көргөн үчүн ал берген буюм да мага асыл баа сезилчү тура. Ал эми көчөдөн арзанга сатып алган ваза баары бир мен үчүн арзан бойдон кала берет да. Мен ойго батып кетипмин. Уйгу туйгу ойлорумду «Эмнеге сузуп олтурасыңар?» — деп жаныбызга келген аяшыбыз бузду. Ал бир топ эле кызуу экен. Үстөлдө турган коньяктан чөйчөктөргө куюп, үчөөбүзгө бир сыйра алдырды да, эки жашка каалоо тилектерибизди уккандан кийин мени бийге чакырды. Аяшым менен биринчи жолу бийлешим. Негедир элдин баары экөөбүздү тиктеп калышкандай туюлду. Музыка бийик чыгып жаткандыктан, ал кулагыма оозун жакындатып, кыйкыра сүйлөйт: «Гүлкайырдын аманатын аткардым. Уулумду үйлөп туруп, анан өзүң үйлөнө бер деген». «Жакшы кылдың. Уул келиндин көшөгөлөрү көгөрүп, бактылуу болушсун. Эми уулум уруксат берип атат, үйлөнүңүз», — деп. Аяшымдын сөздү улам өзүнө бургусу келгени мага жаккан жок. «А?» — деп башымды кезке ийкемиш болом. «Билесиңби, жаш кезде мага Гүлкайыр экөөң тең жакчысыңар. Бирок нике кайып экен, ага үйлөнүп алдым. Баары бир сени да өмүр бою сыйлап, жакшы көрүп келемин. Күйөөң менен ажырашканда ичим аябай ачышкан жалгыз калганыңа. Гүлкайыр муну билчү», — деди. Мен музыка бүтө электе эле бийлебей токтоп калдым. Аяшымдын сугула тиктеген көздөрүнөн баарын түшүндүм. Үн сөзсүз колдорунан бошондум да, ордума жөнөдүм. Тойдо отургандардын көпчүлүгү бизди сынай тиктеп турушуптур. Бир тобунун баштары кошулуп күбүр шыбыр. Кандай ачуу чындык! Ушунча жыл мага табышмак болуп келген парда эми ачылды. Гүлкайырды өмүрүнүн акыркы күндөрү күйөөсүн кызгануу кыйнаган экен да. Ошон үчүн сырын бекем катып, мага ачылгысы келген эмес. Өзүнүн өлүмү жакындаган сайын эрин эч кимге ыра көрбөй кыйылган окшойт. А мени болсо дос катары эмес, аны алмаштыра ала турган аял катары көрө баштаптыр. Өзүнүн өлөрүн билген адам эң жакындарына айтчу осуятын, арман муңун ошон үчүн мага айткысы келбеген экен да. Кайсы бир жылы алардын үйүндө үчөөбүз чай ичип отурганда, күйөөсүн тиктеген сайын жалоорунку чоң көздөрүндө мелт калт толгон сүйүүнү көрүп таң калганмын. Бул жанын, дилин, бүт өмүрүн бир гана эрине арнап, бүт жүрөгү менен берилген аялдын сүйүүсүн жашыра албаган көздөр эле. Гүлкайыр гана ушинтип сүйө алмак. Тойдун аягына чейин олтурууга күчүм жеткидей эмес. Эч кимдин көзүнө илинбей жашырынып чыгып баратып, аяш уулум Азат менен анын колуктусуна ичимден ак батамды арнадым. Бактылуу болгула, көшөңөр көгөрсүн, тең арып, тең карыгыла. Ылайым силерге сүйүү менен достуктун бирин тандоотуш келбесин. Үй бүлөңөр бүтүн бойдон жашап өткүлө. Ал эми досуңар да түбөлүккө дос бойдон калсын. Чыгарманын аягы.